Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Кыргыз жылкынын жакшысын издегендерге ушуну көрсөтүп берейин, туугандар. Өспүрүм, жашы 2ге толуп атат, туугандар. Мына, жазга 2 жашка чыкты. Таза кыргыз жылкы, туугандар. Нукура жаныбар, бөлөкчө экен. Иңги болгон, болбогонбу бул? Жок, иңги эмес. Иңги эмес, э? Арка жактарын көргүлө, туугандар, соору жактарын. Төрт казыгы таза экен, ичтешине жооп дейт, туугандар. Буттары мына таза. Көкүрөктү карагыла, туяктары, арканкы буттары баардыгы таза, үч буту ак экен. Туугандар, өспүрүм, акысыда турат. Азыр баасын да сурап берейин. Иса, мунун баасы канча? Баасы жеңил эле, 140 000. 140 000, э? Жаныбар бир жерде Серек турат. кеми бар. Аз эле кеми бар, 140 000 экен, туугандар. Жаныбардын зардасы да бөлөкчө экен, машалла, туугандар. Болгону мына 2 жашка толуп атыптыр өспүрүм. Буту, колун толук көрсөңөр болот. Кабак башы дагы сонун экен. Ай, жаныбар. Ушундай, туугандар, бүгүн сатууда мына ушул жерде кашка болду, 2 жашка толгон. Кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар, астына калтырабыз. Баалары айтылды, туугандар. Ай, Күлүк жылкы ошол. Күлүк.